Бүгүнкү күндө президенттик шайлоого катышам деген талапкерлердин саны 30га жетти. Алардын ичинен 4-сү саясий партиялар тарабынан шайланса, калгандары өзүн өзү көрсөткөндөр. Буга улай борбордук шайлоо комиссиясына расмий түрдө камакта олтургандардын 3-сү президенттикке талапкерлигин көрсөтүү боюнча документтерин беришкен. Алар Игорь Трофимов, Өмүрбек Текебаев жана Куттубек Бешбаков. Бирок экөөсүнүн документтерин борбордук шайлоо комиссиясы жараксыз деп таап чыккан. Алардын бирөөсүнө биз жашы боюнча талапкердин эмесине туура келбейт экен, шакеш келбейт экен деген кайрып бердик документин ошол негиз менен. Бирөөсү болсо шайлоо фондун, өзүңөр билесиңер, мыйзам боюнча талапкерлигин көрсөткөндөн баштап 5 күндүн ичинде ар бир талапкер өзүнүн шайлоо фондун ачыш керек. Анан ошол 30 көрсөткөн, өзүнүн талапкерлигин көрсөткөн адамдардын ичинен бирөөсү шайлоо фондун ача элек. Анан ага дагы ушул маалымат жөнөттүк, силер ошо шайлоо фондун ачкан жоксуңар деп. Конституцияда президентти жана жогорку кеңештин депутаттарын шайлоо боюнча мыйзамдар так жазылган. Анда президенттикке болгон талапкерлерге ар кандай талаптар бекитилген. Бирок айрым шайлоо мыйзамдары бири бирине каршы келип жатат, дейт Атыр Абдрахматова. Президенттикке талапкерлерге Кыргызстандын жараны болуш керек. Жашы 35тен кем эмес болуш керек. Анан кийин 30 000 кол топтоп келиш керек. Анан кыргыз тилин билиш керек деген талап көрсөтүлгөн конституцияда. А конституциялык мыйзамда соттолбогон, соттолгондугу жоюлган адам катыша алат деген турат да. Дагы кошумча талап кирип калган. Азыркы учурда билесиңер, бизде 3-4 талапкер бар, чыгабыз деп тургандар. Анан ал адамдардын соттолуулугу чечилген эмес да, башычы. Анан ушул талапкерлер боюнча дагы ич ара биз дагы мындай кеңешме өткөзүп бир ойго келишибиз керек, анткени конституция мыйзамдардын баарынан өйдө турат. Өзүнүн күчү боюнча, юридикалык күчү боюнча. Ошол себептен соттолуулугу бар болгон күндө дагы соттолуулугу алынбаса, ал адам катыша алабы шайлоого же катыша албайбы шайлоого деген чоң суроо турат да. Бул дагы ушул мыйзамдарда болгон келишпестик. Үгүт иштерине катышуу үчүн аккредитациядан өткөн жалпыга маалымдоо каражаттары жөнүндө БШК төрагасынын орун басары Абдыжапар Бекматов кенен айтып берди. Алардын ичинде 55 телекомпаниялар, 31 радио, 114 мезгилдүү басылмалар жана 58 интернет басылмалары аккредитациядан өтүштү. Атыр Абдрахматованын айтымында мамлекеттик органдар, борбордук шайлоо комиссиясы президенттикке талапкерлерге жеңилдетилген шарт түзүп бериш керек. Анткени башка өлкөлөргө салыштырмалуу биздин мамлекетте кандидаттарга болгон талаптар кыйла оорлоп таталдап кеткенин билдирди. Президенттик шайлоону аман эсен тынч өткөзүп, жаңы президент келип эмеге жогорку кеңешке мисалы мен сунуш берип атам. Ушул 1 000 000 сомдон же баш тарталы же 30 000 кол топтолсо бул конституцияда көрсөтүлгөн талап. Ошон үчүн ал калып кала берет да, менин оюм боюнча айтчу. Бирок жана 1 000 000дон балким биз арылышыбыз керек. Канча киши коет, биз андан уялбашыбыз керек. Анан ичинен элдин арасынан суурулуп чыккан адам керек да бизге президент катарычы. Кыргызстандын келечеги үчүн бүткүл жумурай журт күрөшүүсү керек. Эң негизгиси биздин эл административдик ресурстардан коркпой жүрөгүнө жаккан адамына добуш берсин деген каалоо тилектер калк арасында кеңири тарап жатат. Бизде көбүнчө коркутуу үркүтүүлөр көп кездешет, дейт айрымдар. Айрыкча мугалим жана дарыгерлерди жумуш ордунан айрыласың же карапайым калкка кимге добуш бергениңди билип алам деген учурлар кездешпей койбойт, дейт Атыр Абдрахматова. Кепилдик берем, эч ким эч нерсе билбейт, шайлоо участкаларынын алдына эч ким келбейт. Эгер байкоочу кеңештин бирөө келе турган болсо, өзүм телефон чалам. Бул нерсеге катуу көзөмөл болот, андыктан добушту чыныгы татыктууга берип келечекке туура багыт алыш керек, деп өз оюн айтты Атыр Абдрахматова. Рыскүл Жайлообай кызы, Азамат Бакиров, Next TV.